Оңбойт, Куранды бурмалаган. Куранды бурмалаган деп турат жерде. Кийинкилерге дагы мүмкүнчүлүк берейин. Мына кылайлы, урматтуу туугандар. Мага күндө аялдар, энелер, башкалар чектеп келет. Балам Россияда дейт, баласыны ата энеси. Сизге ошо. Урматтуу Жогорку Кеңештин депутаты. Туура, биздин жетекчилер облустан, райондон түшүнбөстөн айтышы мүмкүн. Ал мени түшүнбөй атат айтышы мүмкүн. А бирок мен жолду ким оңдойт? Мамлекетте бюджет, акча жок болсо, мамлекетте анан кантип полиция кылабыз? Мына эгер ушул анча мынча нерсени жанагы суу боюнча, башка боюнча айтып атасыңар, анда айыл өкмөттүн балансынан өткөн. Айыл өкмөт өзү караш керек. Бизге келген инвестор куруп бердиби, аны айыл өкмөт балансынан өткөрүп берди. Бир гана нерсе полиция. Мына полицияда төрөт үйү, аялдарыбыз азыр Ошко барбай калды го. Эмне себептен курулду ошо төрөт үйү? Мага эртең менен де айыл өкмөт башчы болуп отурсам, кирип келди. Мен кызым төрөй турган мал болгондо ошол жетпей чарчап калды. Ошол үчүн дагы рахмат сиздер. Мына куласаңыздар, мен сиздер сурактан нерсени жаап берип атат. Биякта мына Колмойдон келген карындашым турат, башка жерден келиптир, колдоп келдиңер, рахмат. Биздин бүгүнкү максатыбыз бул темада келген жокпуз. Мен сиздерге айтып Урматтуу депутаттар, отуруңуздар. Жок, отуруңуздар. Бул ар бир депутаттын өзүнүн ою. Бирок депутаттын оюна комментарий бербеңиздер. Бул сиздер эл берсе болот, эл сын пикир айтса болот. Мына областтын жетекчиси сиздерде координация болуш керек, этика болуш керек. Депутаттарды Ушуну бери үйдөн алып келишти, сен бөлүмчү болгонсуң ошо. Министрдин орун басарын чакыруу бул биздин милдет эмес. Кыргыз Республикасынын министринин орун басарын чакыруу. Себеби бул жыйындын демилгечиси сиздерсиздер. Сиздер көзөмөл органысыздар, сиздер чакырасыздар, сиздер айтасыздар. Сиздер ошол жерде туура эмес маселе болуп аткан болсо, министрлик укпай жаткан болсо же министрдин орун басары укпай жаткан болсо, чара көрө турган мамлекеттик орган сиздерсиздер. Мен ал нерсеге.